Кык кайың кафеси, достор. Мурунку, өзүңүздөр билгендей эле, мурунку аты Динара кафе эле. Азыр мына Ак кайың деп кайра ачылыптыр. Унутуп калгандарга, Оптиманын маңдайында, бул Ленин көчөсү, Каракол шаары. Бияк кайра ишке кириптир. Иште убактысы эртең менен саат 9дан кечки саат 1ге чейин экен. Азыр ичинде силерге бир сыйра көрсөтүп берип коеюн. Тамактарын даамдап берет элек. Бүгүн ушул биздин оозубуз бек эле, ошого жараша азыр мындай эле бир сыйра тартып, менюларын көрсөтүп берейин. Мына ичи, достор, баягыдай жакшы. Азыр силерге менюну көрсөтүп берейин. Так, могу менюну берип койсоңор. Так. Азыр менюну көрсөтүп берейин, достор, эмне тамактар бар экен, кандай. Мына 100 сом, 140 сом. Бул эртең мененки завтрактар. Салаттар мына 230, 210 сом. Биринчи тамактар, шорпо 230 сом, 210 сом. Мына баалары өтө мындай ыңгайлуу да. Манты мына 230 сом, 180 сом, 220 сом. Мына эң эле кымбат тамагы мясо на жаровне 350 сом экен. Мына гарнирлер бар экен, детское ассорти бар экен, мына фри, андай мындай могулар 250 сом экен, боорсок. Чыгып, достор, мынакей бүт баары бар экен. Биякта центрда да иштегендер обедке кайда барам деп ойлонбостон эле ушул жерге келсеңиздер, мына тейлөөсү да эң сонун, ичи таза, кухнясы да жакшы экен. Келиңиздер, мынакей Ак кайың кафеси сиздерди мейманга күтөт.